Саңыз мына ушул бүгүнкү сиздер алып келген панелдер канча түрүн алып келдиңиздер, анан булардын емкостору кандай болот? Негизи күн энергиясынан эки энергия алса болот. Бирөөсү электр энергия, экинчиси ысык суу да. Мына бул панелдерден ысык суу алабыз. Ысык суу алган панелдерибиз 50 жылга чейин сурактуулукта иштейт. Өзү производство Россияныкы. Анан бул ушул панель менен чектелбейт. Буга сөзсүз түрдө бойлер кошулат, насосный группа, контроллер ошонун баарын кошуп эсептеп, үйдө канча литр суу потребление болсо, ошого жараша проектти кылып беребиз. Экинчи багыт болсо бул күн энергиясы. Күн энергиясы тоже 1 киловатттан башталат. Бул панель өзү 330 ватт чыгарат. Бир панель, а? Бул канча метр квадрат чыгат? Бул 1.6 квадрат да. 1.6. 1.6 квадрат метр. Анан мунун мощности 330 ватт. 3'ө 1 киловатт болуп иш алып турат да. Анан буга дагы сөзсүз түрдө мындай инвектор коюлат. Бул контролдор турат дейм, а? Жок, мунун ичинде баарысы бар да. MPPT контроллер баарысы ушунун ичинде өзү коюлат. Мындан городской сетте келип кошулат. Бияка анан мында гелевый тяговый аккумуляторлор коюлат да. Мында бул гелевый тяговый аккумулятор 100 ампер. Мына 100 ампер салмагы 35 кг. Бир аккумуляторда. Бул түнкүсүнө зарядда токтоп турат да ушундай күндүз, а? Мындай да, бул күндүз күн болгондуктан электр энергия түз эле күндөн алып иштей берет. Биздин аккумулятор балансировка үчүн эле колдонулуп турат. Кечинде свет өчүп, күн да жок болгон кезде аккумулятор дагы запасты колдонулат. Аккумуляторго примерно канча киловатт энергия батат? Могу 100 амперлик аккумуляторга 1200 ватт электр энергия батат. Запас ошончо болот да. Бул эми лампочканы жандырып турганга жетет да? Мисалы сиздин үйдө 10 ваттык лампочкадан 10 отурса, аны сиздикин бир 8 саатка чейин жандырып тура берет. Мисалы үчүн бир үйгө жалпы обеспечение кылыш үчүн электр энергиясы менен канча панель керек деле? Средний үйгө азыр заманбап болуп, үйдө баягы технологиялар көп болгондуктан 3 киловатт электр энергиялык станция койсо, бул баягы минимальный жабдыялат да. Ошол 3 киловаттын баасы канча болот? Мына баардык жабдыктарын кошуп эсептегенде 3 киловаттык электростанциянын баасы 4,5 миллион доллардын айланасында болот. Бул баягы монтажный крепление, монтаж кошулбагандыктан. Себеп дегенде монтаж баягы крышага коюлабы, жерге коюлабы, кандай кыйынчылык менен коюлат, ошого жараша баасы бааланат да. Услугасы отдельно? Услугасы отдельно болот. Гарантия канча болот? Бизде гарантия буларга 2 жылдан беребиз. Панелдерге? Заводская бирактагачы. Бирок завод выработкасына 25 жыл гарантия берет. 25 жыл? Бул жакта сиздер жасаган долбоорлор боюнча да, мисалы мынул жашыл чатырлуу үй канча панель койду азыр? Бул жашыл чатырлуу панель 9 панель койгон, 3 киловатт электр энергия чыгарат. Жакында эле үйүнө барып калсак свет өчүп калган экен. Эшиктин алдында строительдер сварка, болгарка баарысын иштетип эле ушу иштеп аткан экен. Кошуна дагы строительдер аларды карап отурган экен да. Жумушу жокчу, себеп дегенде аларда свет өчүп калган. Могул аптека. Бул аптека Кыргызстанда бул, а? Кыргызстанда, Ивановкада жайгашкан. Бишкекте. Бишкекте. Бул жерде свет такай өчө бергендиктен, булар иши үзгүлтүк болгондуктан бизге кайрылышкан. Биз 2 киловатттык станция коюп бердик. Бул жерде дары сактаган холодильниги, светтери ичиндеги, камерасы, компьютери жана немеси иштейт да, кассовый аппараттары иштеп турат. Аптека түнү эмне кылат? Түнү аккумулятордун запасы бар, ошо менен иштей берет. Аккумуляторго күндүзү толтуруп алат да? Күндүзү күн толтуруп да алат и биякты да күйгүзүп жете берет да. Булардычы? Бул офис. Биз жерде 6 киловатт койгонбуз. Көбүрөөк экен, а? Бул көбүрөөк. Бул офистин ичиндеги жумуш эч үзгүлтүк жок. Кондиционердин баарысын ушул станция күн менен жабдыйт да. Бүгүнкү күндө мисалы жанагы азыр суук болуп калбадыбы? Кондиционердин жанагы зимний режимине коюп жылытып атышат. Күндүз ошо күн менен жылытып алышат. Булар аябай выгодный, себеп дегенде түнкүсүн көп деле колдонбойт, кетип калышат. Күндүз болгон светти күн менен алышат. Бул производство кайсыл жактыкы? Производство италияныкы. Италияныкы. Производство россияныкы. Россия. Швейцаристер менен чогуу чыгарышат. Хевел деген чоң завод бар. Ошол заводдун панелдери да. Сиздердин ишмердүүлүгүңүздөр кандай? Мисалы Кыргызстандын баардык 7 облусунда иштей аласыздарбы же Ош Бишкекиндеби? Жок, биз Кыргызстандын баардык 7 областында иштей алабыз. Ага мүмкүнчүлүгүбүз бар. Если клиенттер менен макулдашылса, биз барып эсептеп чыгарып коюп бере алабыз да. Эч кандай маселе жок. Өзүбүз обслуживать этип гарантиябызды алып ишке алып турабыз. Негизи Бишкекте, а, офисиңиздер? Негизи офисибиз Бишкекте.
Так телефондор бар? Эй, жерде биздин телефондор бар, мына жерден кайрасаңдар болот. Так, бул жерде телефондор көрүп турасыздар. Мына ушул телефонго байланышып, эгерде күн энергиясынан колдонуп каласаңдар, чалып буйрутма берсеңиздер болот. А бул Аристон жөнүндө кичине түшүнүп берип койгон чыгар эгер. Бул жанагы күн энергиясынан алган ысык сууга мындай бойлер коюлат. Мунун ичинде мондай змеевик деп коет. Змеевик бар, ушунун ичинде жанагы антифриз чуркайт. Суу менен аралашпайт. Антифриз коюлган себеби түнкүсүн крышада тоңуп калбайт да. Анан күн чыкканда бул кайра иштеп баштайт. Анан мунун ичиндеги сууну ысытып тура берет да. Колдоно бересиздер. Муну бул бойлерди мисалы отоплениеге кошсо болот. Бул бойлерди ысык суу катары колдоно берсе болот да. Мындай 200 мейвик, 300 мейвик боло берет. Ошого жараша сиз контурларды кошуп кете берсеңиз болот. Значит, отоплениеге да улап койсо болот. Отоплениеге да улап койсо болот. Особенно немесеби? Жабдыгы. Бул насосная группа деп коет. Бул жана ошо антифриздик качет деп турат да мунун ичинде. Ушу менен комплект экен, значит. Эй, ушу менен комплект болот. Анан бул жерде контроллер деген бар. Бул ушу менен биз контролдоп ысык сууну аппараттарын бүт карап турабыз. Мына ушундай. Көрдүңүздөр, сиздер. Бул вип-пиасанда такосоңуздар болот. Азырыңызды могу ковидке караша могул аппараттары атайын адамдарды баягы жана вирустарды тазалап турабычы. Бул абаны ичкеридеги абаны тазалайбы же сырттан жаңы аба алып киреби? Жок, бул ичкеридеги абаны тазалайт. Жанагы PM деп азыр айтып атпайсызбы? Жанагы түтүн басып кетип атпайбы кышты күндөр? Ошо смок, ошону PM'ди тазалай турган аппарат да. Угольный фильтрлер бар, үйдүн ичиндеги PM частицалардын баарысын кармап алат. А бул канча метр квадратты тазалайт эми ушул? Бул мисалы бир комнатага коюп туруп иштетип туруп тазалап бир саат кайрадан өткөзсө. Бул жерде ионизатор, озонизатор, озон менен да тазаласа болот да. Тиги сүрөттөгүдөй болуп дубалды тешип сыртка эме кылат да? Жок, ал бул вентиляция. А бул башкабы? Бул башка вентиляция болот. Бул жерде мисалы азыр а бул локальный өзү эле иштейт үйдүн ичинде? Локальный ар бир комнатага көтөрүп ар жерден коюп коюп тазалап жүрө берсеңиз болот. А бул болсо бир комнатага бекитип коюлат. Мына могу сүрөттөгүдөй болуп иштейт. Азыр бүгүнкү күндө үйдүн баарын утепление кылып атпайбызбы жылуулап? Жылууланган үйдө эч кандай циркуляция аба жок. Ошон үчүн биз эртең менен серги ойгонбой наоборот уйпаланып кыйналып ойгонобуз. Эмне үчүн? Себеп дегенде кислородный голодание болот. А кислородный голодание болбош үчүн биз сөзсүз түрдө мондай вентиляция коюшубуз керек. Бул рекуператор деп коет. Эшиктеги муздак абаны жылытып киргизет үйгө. Себеп дегенде бул жерде мондай теплообменник турат. Чыгып бараткан аба теплообменникке жылуулугун калтырат да кайда кирип бараткан муздак аба ошо теплообменникке өткөндө жылып үйдүн ичине кирет. Азыр бул кандай мен катализаторго окшотуп атам да буну? Ошо катализаторго көп окшоштурат. Бирок ушу теплообменник көрдүңүздөр майда майда тешиктер. Бул ысык абаны тез өзүнө кабыл алат. Кайра кирип келаткан муздак абаны жылытып киргизет. Мына могу жерде мындай вентиляторлор турат. Бул мисалы 40 секунд ичке иштесе кайта 40 секунд сыртка иштейт да. Кулер экен да, значит. Кулер. Мына мындай болуп айланып турат. Мындай болуп айланып улам. Бияк айланып сырт кайдайт. Бул адам дем алгандай да. А мунун баасы канча? Мунун баасы 26,000 сом турат. 26,000 сом. Үйүңүздө ремонт баарысы бүткөн болсо жөн эле дубалды тешесиз дагы орнотуп коесуз. Оңой эле экен да. Оңой эле. Бирок ошол эле циркуляция абанын баарын сизге сактап турат. Технология каяктыкы бул? Як. Могу 125. Бул технология кая? Бул технология Россиялык. Россия. Батио деген. Бул болсо үйдүн ичинде анан бүгүн муну мондай вирус өлтүргөн ультрафиолеттерин чоңдорун алып келгенбиз. Бул ушу выставканын коюп бергенбиз, чтобы безопасный болуш үчүн выставкада могу чоң иштеп аткандар да ушулар. Түшүнүктүү. Анан жазуу котелдер бар, итальянский эффективный. Аларды да карасаңыздар болот, мына бияктан консультация берет. Бизде бул жерде итальянский газовый котелдер, производство, сборка полностью Италия кетет. Булардын ичинде комплектациясы европейский, то есть аябай сапаттуу болот. Булар көп жылдар бою иштеп келет. И экономичный болот. Бул котелдер аябай экономичный болгондуктан бизде элдер аябай кызыгып, жакшы көрүп, элдин ишенимине жетти да. Бул газ канча газ коротот мисалы сутка иштеш үчүн же кандай? Мисалы менин үйүмдө ушундай котел турат. Үйүбүз 150 квадрат метр. Кышында аябай катуу суук дегенде бир 6,000 сомдой төлөймүн газга. Бир айга? Ооба. Жок, без установки. Установканы сантехниктер жасап берет анан бияктан.
Итальянский дедіңіз? Бұл производство полностью Италия идет. Көрдіңіздер ме? Бұл жерде комплектующийлердің сапатынан әлі көрініп тұрады, трубкалар, медь, тепломеник, медь, олар итальянский сборка болып келеді. Сапат туч. Анан ана тышқары жанағы су кеде напору слабый болып те, не болгондо ошо бул насостор сууну сорып алып сиздин үйдө жакшы напор менен берип турат да, же болбосо арыктан сууну сурганга. Мисалы, мол насос 1 мүнөттүн ичинде 200 литр суу берип турат. Канча бунун баасы? Мунун баасы 6000 сом болот. Бул да итальянский. Жок, бул Россия идет. Россия. Мисалы, мондайлар бар, российский радиаторлар. Булар сертификатталган, то есть Россияда азыр радиатордун баарын сертификатталанган. Бизде ал закон кабылданган элек. Бул штугу канча сом? Бир кабыргасы. Бир кабыргасы 700 сомдон. 700 сомдон, а? Анан бул жерде болсо жанагы тёплый полдор башталат. Тёплый полго өзүнчө ар бир комнатага өзүнүн отводу менен коюп койсоңуздар болот. Мул болсо, мисалы, проточный водонагреватель деп коет. Сиз краникти ачканда гана сууну ысытып баштайт. Сууну колуңузду жууп туруп, жаап коесуз, краниктеги суу токтоп калат да, суу жылыбай да калат, электроэнергия да кетпейт. А, моментально гана иштейт экен да? Проточный деп коет. Ушул канча өзү? Бул 6000 сом. Топка сайлат да? Ооба. 3 киловатт. Ушундай. Сиздер көрдүңүздөр, бүгүнкү ярмаркада мына ушундай кызыктуу пайдалуу нерселер бар экен. Бүгүн эртең болот, келип өзүңүздөр көрүп жаккан буюмуңуздарды сатып алсаңыздар болот.